кытай лидери си цзиньпин кыргызстандын казакстандын өзбекстандын тажикстандын президенттерин он алтысынан жыйырманчы майга чейин мамлекеттик сапар менен келип кетүүгө чакырды бул тууралуу кытайдын тышкы иштер министрлиги билдирди он сегизинчи он тогузунчу майда сиянда си цзин менен кытай борбордук азия саммити өтөөрүн қабарлады. жогоруда ататалған аталган мамлекеттердин башчыларынан сырткары иш чарага түркмөнстандын президентинин катышуусу да күтүлүп жатат буга чейин садыр жапаровдун май айында мамлекеттик сапар менен кытайга барары айтылган бул тууралуу кытайдын кыргызстандын тышкы иштер министрлеринин жолугушуусунда белгилүү болгон